Лекциянын темасы 1873, 1876-жылдардагы элдик көтөрүлүш, Кыргызстандын түштүгүн Россиянын басып алышы. Биз жогорудагы лекциялардын биринде белгилегендей, 19-кылымдын 40-жылдарынан баштап Кокон хандыгында кризис башталат. Бул кризис оңолуунун ордуна улам тереңдеп отуруп, 1876-жылы Кокон хандыгынын жоюлушу менен аяктаган. Ушул мезгилде Кокон хандыгын Шераалынын уулу Кудаяр жетектеген. Кудаярды 13 жашында Мусулманкул хан көтөргөн. Баш аягы Кудаяр хан Кокон хандыгын 25 жылча жетектеген. Аны ортодон Малабек хан 4 жылча алмаштырган. Андан кийин ордодогу кутумдардын натыйжасында Шахмурат, Саид Султан, Кудайкулбек, Насирдинбек деген ханзадалар Кудаярды алмаштырган. Ордодогу хандардын тез-тез алмаштырылышы, кан төгүүлөрдүн болуп турушу ошол Кокон хандыгындагы кризистин өтө курчугандыгынан кабар берген. 1865-жылы май айында Россиянын аскерлери Черняевдин командасы астында Кокон хандыгынын стратегиялык маанидеги маанилүү шаары Ташкент шаарына чабуул коет. 3 күнгө созулган салгылашта Кокон аскерлери жеңилип, Алымкул аталык курман болгон. 1865-жылы 17-майда Ташкент шаары Россия аскерлери тарабынан жеңилип, Россиянын курамына өткөн. Бул Кокон хандыгынын чоң жеңилүүсү болгон. Кокон хандыгынын бийлиги Фергана, Алай, Памир менен чектелип калган. 1865-жылы 15-июнда Бухара эмиринин жардамы менен Кудаяр 3-жолу такка отурган. 2 жылдан кийин 1867-жылы жайында Түркистан областы Түркистан генерал губернаторлугу болуп кайра түзүлүп, бул генерал губернаторлуктун борбору Ташкент шаары белгиленген. Генерал губернатор болуп фон Кауфман дайындалган. 3-жолу 1865-жылы бийликке келген Кудаяр хандыкты чыңдоо үчүн салыктардын өлчөмүн 3 эсе көтөрүп, элди аябай эзип жиберген. Ошондуктан жер-жерлерде Кудаяр хандын бийлигине каршы толкундоолор болгон. Бул толкундоолор акыры 1873-жылы элдик көтөрүлүшкө өсүп чыккан. Бул көтөрүлүш 3 жылга созулуп, тарыхта элдик көтөрүлүш, Кокон көтөрүлүшү, Болот хандын көтөрүлүшү деп аталат. Көтөрүлүштү жалпы жонунан Болот хан деген ат менен Исхак Асан уулу жетектеген. Исхак Асан уулунун Болот хан деп аталып калышынын себеби төмөндөгүдөй. 3-жолу 1865-жылы бийликке келген Кудаяр ордодон кыргыз кыпчак төбөлдөрүн сүрүп чыгарат. Элди эзүүнү күчөтөт. Ушундай кырдаалда кыргыз кыпчак төбөлдөрү Шердатканын жетекчилиги менен Кудаярды алмаштыруунун жолун издешет. Бул үчүн хан тукумунан ханзада табыш керек болгон. Талкуунун жүрүшүндө Самарканда кадимки Алимхандын тукумдарынын бири Болотбек жашап аткандыгын билишет. Шердатка баштаган жетекчилер ошол жака барып, Болотхан менен сүйлөшүп, максатты айтат. Бирок динге берилип калган Болот хан болуудан баш тартат. Өзлөрүнүн максаты ишке ашпай калган кыргыз кыпчак төбөлдөрү кайтып келатып, Ташкент шаарынын чеке белинде жашаган жедигер уруусунан чыккан бай соодагер Абдымомундукуна кайрылышат. Ошол жерден Болотбекке куюп койгондой окшош Исхак Асан уулун көрүшөт. Маселенин чоо жайын түшүнгөн зирек Исхак Асан уулу: «Эгерде макул болсоңор, мен Болотхан деген ат менен көтөрүлүштү жетектеп берет элем», — деп макулдугун берет. Ошентип тобокелчиликке барышып, кыргыз кыпчак төбөлдөрү Исхак Асан уулун Болотхан деген ат менен көтөрүлүштү жетектөөгө багытташат. 1873 жана 1876-жылдары болгон элдик көтөрүлүш негизинен эки баскычта өткөн. Биринчи баскыч — 1873-74-жылдар. Бул мезгилде көтөрүлүш чар жайыт болсо да, төмөндөн жогору карай көтөрүлгөн. Ал Кудаяр хандын эзүүсүнө каршы багытталган. 1,5 жылга созулган бул мезгилде көтөрүлүш төрт чөлкөмдө, тагыраак айтканда, Алайда, Аксыда, Эки Суу аралыгында, Лейлекте курч мүнөздө жүргөн. Алайлык көтөрүшчүлөр эки жолу хандын жазалоочу отряддарын талкалаган. Ушундан кийин июль айында хан Абдрахман аптабачы аркылуу Шердатканы жарашалы деген шылтоо менен ордого чакырат. Шердатка хан менен жакшылыкча сүйлөшүү үчүн 40 белдүү, белгилүү адамдардын коштоосунда ордого келген. Бирок хан Шердатканы баш кылып, баардык 40 адамды тең мууздатып салган. Ушундан соң кыжырданган кыргыз кыпчактар Ферганага басып кирген. Көтөрүлүшчүлөр тез арада эле Ош шаарын, Өзгөн шаарын, Арабанды, Үч Коргонду, Анжиянды, Булак Башы жана башка жерлерди ээлеп алган. 1873-жылы күзүндө көтөрүлүшчүлөр тоо таянып, чегинип кеткен. Аксыдагы көтөрүлүш Исхак Асан уулунун ысымы менен тыкыз байланыштуу. 1873-жылы жайында Аксыдагы Сейфут Булан деген мазарда Исхак Болотхан деген ат менен ак кийизге салынып, хан көтөрүлүп, көтөрүлүштү жетектей баштаган. Абдрахман аптабачы жетектеген хандын аскерлери кысымга алганда, көтөрүлүшчүлөр Ала Бука аркылуу Чаткалга ооп кеткен. Бирок Шердатка баш болгон 40 белгилүү адамдын башы алынганын угуп, алар Ала Букага басып кирген. Эки Суу аралыгындагы көтөрүлүш дагы курч мүнөздө өткөн. Муну карапайым үй бүлөдөн чыккан Мамыр Мерген уулу жана жедигер уруусунун биларманы Кангайты бий жетектеген. Булар 1873-жылы июль айында Жалал Абад, Хан Абад кыштактарын, Өзгөн шаарын ээлеп алган. 1873-жылы күзүндө көтөрүлүш чоң камкордук менен хандын аскерлери тарабынан басылган. Лейлектеги көтөрүлүш дагы курч мүнөздө башталып, аны Мамырбай деген адам жетектеген. Аны басууга Абдрахман аптабачы жөнөтүлгөн. Көтөрүлүш аяосуз басылып, 400дөй адам туткундалып, алардын баарын Коконго айдап келип, даргага асышкан. Элдик көтөрүлүштүн биринчи баскычы 1,5 жылга созулуп, 40тан ашык кыргыз кыпчак уруулары катышкан. Бул биринчи мезгилде жергиликтүү сарт, өзбек, тажик элдери көтөрүлүшкө жигердүү катышкан эмес. 1875-жылы жазында. Көтөрүлүштүн экинчи этабы башталат. Кудаяр хандын салыктын өлчөмүн чексиз көтөрүп жибериши экинчи баскычтын башталышына шылтоо болгон. Бул баскыч биринчи баскычтан максаты, мүнөзү, масштабы, курамы тарабынан айырмаланган. Бул баскычта көтөрүлүш Кудаяр ханга, кийин Россия империясынын баскынчылык саясатына каршы багытталган. Бул мезгилде көтөрүлүшкө Ферганадагы өзбектер, сарттар, тажиктер дагы кыргыз, кыпчактар менен кошо активдүү катышкан. Элдик көтөрүлүш күч алып, Болот хан Өзгөндү ээлеген. Саясий кырдаалды баамдаган Абдырахман Аптабачы көтөрүлүшчүлөр тарапка өтүп кетет. Кудаяр хан айласы кетип, кысымга чыдабай, 1875-жылы 22-июлда Россия тарабына өтүп, Россиянын төбөлдөрүнө баш калкалайт. 1875-жылы 24-июлда Насырдин бек хан көтөрүлөт. Ушул мезгилде Абдырахман кайрадан хан тарабына өтүп, Болот хан Чаткалга качууга аргасыз болот. Ушундай кырдаалда Россия империясы фон Кауфмандын командачылыгы менен Кокон хандыгын басып алуу аракетин күчөтөт. Насирдин хан күчүнүн жетпесине көзү жетип, фон Кауфмандын алдынан тосуп чыгып, алар сунуштаган келишимге кол коюуга аргасыз болгон. Бул келишим боюнча Наманган, Аксы, Ала Бука жана башка жерлер Россиянын карамагына өтүп, натыйжада Россиянын Наманган бөлүмү түзүлүп, ага жаңы эле генерал болгон Скобелев башчы болот. Ушундай кырдаалда Болот хан менен Абдырахман Аптабачы Жалал Абад чөлкөмүнөн кезигишип, Россия баскынчыларына каршы биргелешип күрөшүүгө макулдашат. 1875-жылы 27-сентябрда Исхак экинчи жолу Болот хан деген ат менен хан көтөрүлүп, көтөрүлүшкө жетекчилик кыла баштаган. Эми көтөрүлүш Насирдин ханга жана орус баскынчыларына каршы багытталган. Болот хан 1875-жылы 9-октябрда Коконду ээлеген. Насирдин Кожентке качкан. 1875-жылы октябрь, ноябрь айларында Болот хандын колу менен орус аскерлеринин ортосунда салгылашуу жүргөн. Кандуу кармаш Эки Суу аралыгында жүрүп, 1875-жылдын 25-декабрынан 1876-жылдын 5-январына чейин жүргөн. Ошондо Россиянын аскерлери Скобелевдин командачылыгы астында камкордуктун жеткен чегин көрсөткөн. 20 күнгө созулган кыргында Эки Суу аралыгында 20 миңден ашык карапайым кыргыз, кыпчактар, карапайым эл кыргынга учураган. 1876-жылы 18-январда орус аскерлери Асеке кыштагын ээлейт. Ушундан кийин көтөрүлүштүн мизи майтарылган. Абдырахман Аптабачы 1876-жылы 24-январда 400 аскери менен Россияга багынып берет. Болот хан Алайга качууга аргасыз болот. 1876-жылы 8-февралда Скобелев Кокон шаарын ээлеген. 1876-жылы 19-февралда падыша Александр Экинчи «Кокон хандыгы жоюлду» деген указга кол койгон. Ушул күнү колго түшкөн Болот хан 1-март күнү Маргалаңдагы чоң базарда даргага асылган. Кокондун ордуна Россиянын Фергана облусу түзүлүп, ага канкор генерал Скобелев башчы болуп дайындалган. Кокон хандыгы жоюлган кезде Түштүк Кыргызстандын Алай чөлкөмү Россияга каратыла элек болчу. Фергана облусуна аскер губернатору болуп дайындалган генерал Скобелев кандуу колун кургатпай, Алайды багындыруу үчүн жүрүш уюштурган. Бул жүрүш Алай илимий согуштук экспедициясы деп аталган. Эркиндикти сүйгөн алай элинин Россия баскынчыларына каршы күрөшүн Алымбек датка менен Курманжан датканын уулдары Абдылдабек, Баатырбек, Мамытбек жана Асанбек жетектеген. Алай тоолорундагы кармаштар орус аскерлери үчүн өтө ыңгайсыз болгон. Бул экспедицияга нөөкөрү Байеке, иниси Байбоосун жана 40 жигити менен Шабдан баатыр да катышып, орустар менен алайлык кыргыздардын ортосунда ортомчулук милдетти аткарган. Ал алайлыктардын Россияга тынчтык жолу менен багынып берүүсүнө аракет жасаган. Курманжан датка адегенде Россияга багынып берүүнү каалабай, 1876-жылы июндун башында эле Кашкар тарапка көчүп кеткен. Ал Алайга июлдун аягында, согуштук экспедиция кызуу жүрүп жаткан учурда кайтып келип, 29-июлда генерал Скобелев менен жолугушуп сүйлөшкөн. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө Скобелев Курманжан датканын акылына, кыраакылыгына баа берип, аны Алай ханышасы деп атаган. Бул жолугушууда Курманжан Россия бийлигине багынгандыгын билдирип, балдарынын каршылыгын да токтотууга убада берген. Ошентип, 17 000ден ашык түтүн алайлык кыргыздар Россия курамына негизинен тынчтык жолу менен каратылган. Муну менен Кыргызстандын түштүгүн Россияга каратуу иши аяктаган. Жыйынтыктап айтканда, Россия империясы Кыргызстандын түштүгүн куралдуу күчтөрдүн жардамы менен басып алган. Алай чөлкөмү гана Курманжан датканын акылмандыгы менен Россияга тынчтык жолу менен баш ийип берген.